Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуу үйрөнүүнү улантабыз. Бүгүнкү силерге өтүлө турган сабак темасына көңүл коюп жазып алсыңар. Бүгүнкү сабак электролиттик диссоциация боюнча маселе иштөөгө арналат. Бул сабактын жүрүшүндө силер күчтүү жана начар электролиттерди айырмалоого, салыштырууга көнүгөсүңөр. Ошондой эле электролиттердин диссоциацияланышына карата логикалык эсептөөлөрдү жүргүзүүгө үйрөнөсүңөр. Силер менен өткөн сабактарда электролиттер эки топко бөлүнө тургандыгы менен таанышканбыз. Келгиле анда аларды эске салуу менен өткөн сабакты бир аз кайталоо менен сабагыбызды баштасак. Көңүл бурсаңар, электролиттер эки топко бөлүнөрүн билесиңер. Алар күчтүү электролиттер жана начар электролиттер. Күчтүү электролиттердин эритмесине электродду салганда лампочка ачык жарык чыгарып күйөрүн өткөнбүз. Ал эми начар электролиттердин эритмесинде электродду салганда бул учурда лампочка анчалык ачык жарык чыгарып күйө албай тургандыгын бир нече тажрыйбалардан байкоо жүргүзгөнбүз. Мисалы, силер менен биринчи сабакта кайнатма тустун мисалын же натрийдин хлориди менен болгон тажрыйбада ал оң зарядталган натрийдин катионуна терс зарядталган хлордун аниондоруна толугу менен ажырайт, диссоциацияланат деп өткөнбүз. Ошондуктан электр тогун жакшы өткөрөт. Лампочка ачык жарык чыгарып күйөрүн байкоо жүргүзгөнсүңөр. Ушундай эле H хлор туз кислотасы дагы суутектин оң ионуна хлордун терс ионуна толугу менен ажырайт. Же болбосо натрий OH натрийдин гидроксиди CLOH бул суудагы эритмесинде дагы балкыган эритмесинде дагы оң зарядталган натрий ионуна жана терс зарядталган OH гидроксид ионуна ажырай тургандыгын өткөнбүз. Ал эми начар электролиттердин мисалдарын эстегиле, булар суу, мисалы дистилленген суу электр тогун өткөрбөйт. Ал эми крандын суусу, жаандын суусу, минералдык суу булар электр тогун начар болсо дагы өткөрө тургандыгын тажрыйбалардан байкоо жүргүзгөнбүз. Дагы бир мисал катарында уксус кислотасы менен таанышкансыңар. Формуласы CH3COOH. Бул уксус кислотасы оң зарядталган суутектин катионуна жана терс зарядталган ацетат анионуна диссоциацияланат деп өткөнбүз. Булар дагы начар электролит, электр тогун жакшы өткөрө албай тургандыгын тажрыйбалардан көргөнсүңөр. Ал эми электролиттердин молекулаларынын иондорго ажырашы ар кандай санда болорун өткөнбүз. Молекулалардын иондорго ажыраган санын диссоциация даражасы менен өлчөп эсептөөгө боло тургандыгын таанышканбыз. Келгиле анда диссоциация даражасы жөнүндө түшүнүктү дагы жолу эсибизге салып алалы. Ал альфа тамгасы менен белгиленет. Аны чыгаруунун эки мисалы менен же болсо эки формуласы менен чыгарууга боло тургандыгын өткөнбүз. Мисалы, альфа барабар кичине n бөлүнгөн чоң n же болбосо альфа процент барабар кичине n'ды 100'кө көбөйтүп 100%га чоң n'ге бөлүү менен тапсак болот. Бул учурда диссоциация даражасы же альфа эгерде 3%га же 3%ге чейин болсо анда мындай электролиттер начар электролиттер. Ал эми диссоциация даражасы 30%дан жогору болсо мындай электролиттер күчтүү электролиттер деп атаганбыз. Мисал катарында азыркы эле айтып өткөн натрийдин хлоридин ала турган болсок иондорго толугу менен ажырайт. Тагыраак айта турган болсок азыркы эрежеге ылайык же формулага таянып айта турган болсок диссоциация даражасы булардыкы 100%га барабар же болбосо диссоциациянын саны бирден жогору болот. Мына ошондуктан булар электр тогун жакшы өткөрүүчүлөр, күчтүү электролиттер деп атаганбыз. Ал эми уксус кислотасынын диссоциация даражасы канчага барабар эле эстеп көргүлө, булар начар электролиттерге кирет. Себеби уксус кислотасынын молекуласы оң жана терс зарядталган иондорго ажырайт, бирок бардыгы эмес. Мисалы 10,000 молекула болсо анын 136 молекуласы гана иондорго ажырайт. Ошондуктан электр тогун начар өткөргөндүгүн азыркы сүрөттөн силер көрүп турасыңар.
Аны эсептегенде силер азыркы формуланын жардамы менен элестетип ойлонгула. Биринчи формулага койсок 136'ны 10 миңге бөлсөк болот. Анда бул учурда бирден төмөн сан чыгат. Же болбосо 136'ны экинчи формулага кое турган болсок 100%'ка көбөйтүп 10 миңге бөлсөк 1/100'дөн 36 деген санын келип чыгат. Бул учурда 1/100'дөн 36 деген процент бул 3%'дан же 3%'ден кичине сан. Мына ошондуктан булар начар электролиттин ачык мисалы боло алат. Азыр балдар, силер менен жогоруда диссоциация даражасы жөнүндө сөз кылып өттүк. Ушул формулалардын жардамы менен биз силер менен кайсы учурда электролиттер күчтүү жана начар экендигин эсептөө чаралары менен эсептөөлөрдү чыгаруу менен жыйынтык чыгара алат экенбиз. Келгиле анда азыркы мен силерге сунуштап жаткан мисалды окуп көрүп, бул кандай электролит экендигин ойлонуп, мисалдарды чыгарып туруп жыйынтык чыгарып көрсөңөр. Суроо: электролиттик диссоциация даражасы 60%'ке барабар. Электролиттин суудагы эритмесинде ар бир 10 молекуланын канчасы ионго ажырады? Суроо түшүнүктүү болсо, мен силерге жоопторду сунуштайын. Биринчи жооп 6 молекула, экинчи жооп 5 молекула, үчүнчү жооп 4 молекула, төртүнчү жооп 3 молекула. Мен силерге багыт берейин. 60%, тагыраак айтканда 10 молекуланын канчасы бул 60%ын түзө алат? Эгерде силер азыркы эле таанышкан формулаларга коюп эсептей алсаңар, анда туура жоопту таптыңарго деп ойлойм. Мен силерге жоопту сунуштайын. Туура жооп биринчиси 6 молекула. Эмне үчүн? Жооптун тууралыгын далилдейлик. Силер элестеткиле 10 молекула бул 100% деп. Ал эми 60% диссоциацияланса же ажыраса, анда канча молекула түзөт ал? Анда силер жөнөкөй эле пропорция менен чыгарсаңар болот. Кайчылаштырып алабыз. X'тин каршысында сан 100% деп турат. Анда силер x барабар бөлчөктүн алымына 60 көбөйтүлгөн 10 деп жазабыз. Бөлчөктүн бөлүмүнө 100% деп жазабыз. Барабар 60'ты 10'го көбөйтүп 100'кө бөлсөк 6 молекула келип чыгат. Мына азыр силер менен 6 молекула кантип келип чыккандыгын далилдедик. Мына балдар, азыр силер менен бул мисалды чыгаруу менен кандай жыйынтык чыгарат элек? Бул диссоциация даражасын белгилүү болсо, 60% түзсө, ал 10 молекуланын 6 молекуласы иондорго ажыраган болсо, анда бул кандай электролитке кирет? Албетте, бул диссоциация даражасынын эрежеси боюнча эске салсак, 30%'дан жогоркулар күчтүү электролит деп айттык. Демек, бул электролиттин эритмеси күчтүү электролитке кирет. Мына ушундай жолдор менен эсептөөлөрдү чыгарып, силер өз алдыңарча күчтүү же начар электролит экендигин айырмалай аласыңар. Анда азыр силер менен дагы кандай заттар күчтүү электролиттер экендигин өзүбүздүн дептерибизге жазып же эсибизге сактап алалы. Алардын мисалдарын сунуштайын. Келгиле анда мисалдарга көңүл бургула. Күчтүү электролиттерге жалпысынан эриүчү туздар кирет. Силер эргичтик таблицасын алып, E деген шарттуу баа менен белгилеген туздарды жазып алсаңар болот. Ошондой эле щелочтор. Биринчи топтун негизги топчосунда жайгашкан элементтер: калий, натрий, литий, цезий, рубидий, франций элементтерин билесиңер. Демек, булардын негиздери щелочтор болуп саналат. Булар толук диссоциацияланат. 30%'дан жогору 100%'ка чейин иондорго ажырайт. Ошондуктан күчтүү электролиттерге кирет. Ошондой эле экинчи топтун негизги топчосунда жайгашкан барий OH2, кальций OH2, демек экинчи топтун негизги топчосунда жайгашкан щелочтуу металлдар кирет экен. Андан сырткары кислоталар. Кислоталар мисалы H-хлор-O4, H-хлор-O3, HNO3, H-хлор, H-йод жана H-бром. Силер азыр байкасаңар керек, H-фтор кислотасын мен сунуштаган жокмун. Себеби ал начар электролит. Эмне үчүн экендигин алардын түзүлүштөрү менен салыштырып карап көрсөңөр болот. Же болбосо H-хлор-O2, H-хлор-O деген кислоталар да бар. Булардын бардыгы начар электролиттерге кирет. Себеби алардын диссоциация даражасы
30%'dan tömen, 3%'dan da tömen bolot. Uşunday ile naçar elektrolitlerin misallarının menen da tanışıp jazıp alalı. Misalı, su, naçar elektrolit. Distirlengen suunu eske albaganda mineraldık su, gazdalgan su sunduktarın bardığı naçar elektrolit. Anda sırtkara, oor metaldardın tuzları, oor metaldarda sizler mezgildik tablitsadan tapkandı bilesiner. Misalı, jes, temir sıyaktu metaldar. Bulardın misaldarın öz aldın arca jazsanar bulot tablitsadan. Andan sırtkara, suda erbüyücü negizder. Misalı, kuprum OH2, jezdin gidroksiti. Ferrum OH2, temirden 2 valentli gidroksiti. Uşul sıyaktuyla 3 valentli gidroksitini de jazsanar bulot. Jana başkalar. Jana kislatalar. Esinerde olsun. H2O2, H2O, H2S, H2 silitium O3, HNO2. Alemi HNO3'de olsa biz orada aittik güçtü kislata deyip. Jana H2CO3, gömür kislatası. Andan sırtkarı H2TOR, HSN, H3PO3, jana uksuz kislatası, jana aşka organikalık birikmelerden bardığı. Bular naçar elektrolitler bolup sanalat. Alemi orto güçtögü elektrolitlerge tağırağa aytsak 3%'dan 30%'ga çeyinki aralıktagı kislatalar же болбосо электролиттер диссоциация даражасы 3'ten 30'ga чейинки болгондуктан булар орто күчтөгүлөргө кирет. Мисалы H2SO3 H3PO4. Бул жерде орто фосфор кислотасы жана күкүрттүү кислота кирет экен. Азыр силер менен сабактын экинчи максатында көрсөтүлгөндөй электролиттердин диссоциацияланышына карата логикалык эсептөөлөрдү чыгарууга үйрөнөлү. Бул мисалга көңүл бурсаңар. Берилген сүрөттө кайсы кислотанын диссоциациялаанышы көрсөтүлгөн? Мен силерге азыр моделдерди сунуштадым. Силер өз алдыңарча ойлонсоңор. Ойлонуу үчүн мен силерге мындай багыт берейин. Биринчи молекуланын модели белгисиз кислотаныкы. Ал эми экинчи молекула 3 атомдон турат. 2 атом сутек, 1 атом кычкылтек. Демек бул суунун молекуласы. Ал эми бул эки зат бири-бири менен аракеттенишкенден кийин эритмеде терс зарядталган кислота калдыгынын аниону пайда болду. Жана суунун молекуласы кислотадагы бир сутекти тартып алып H3O+ деген гидроксоний ионун пайда кылды. Эсиңерде болсун, H3O гидроксоний иону пайда болгон учурда кислотанын курамындагы сутекти өзүнө тартып алды. Анда берилген сүрөттө кайсы кислотанын диссоциациялаанышы көрсөтүлгөн? Суроо түшүнүктүүбү? Анда мен силерге жоопторду сунуштайын. Биринчи жооп H2SO4 күкүрт кислотасы, экинчи жооп H2O туз кислотасы. Мен силерге туура жоопту табыш үчүн, багыт берүү үчүн диссоциациянын теңдемелерин сунуштайм. Силер болсо мисалдарды жакшылап угуп, түшүнүп туруп, андан кийин туура жоопту тандаганга аракет кылсаңар. H2SO4 күкүрт кислотасы H2O суу менен аракеттенишкенде H2SO4-1 зарядына ээ болгон гидросульфатты пайда кылат жана H3O деген гидроксоний ионун пайда кылат. Силер көрүп тургандай гидроксоний иону кислотанын курамындагы бир сутектин атомун өзүнө тартып алып ионду пайда кылды. Бул биринчи баскычында, ал эми экинчи баскычында H2SO4-1 бул гидросульфат аниону дагы диссоциацияланат. Ал дагы бир молекула суу менен аракеттенишкенден көрүп турасыңар. Демек суунун молекуласы дагы бир сутекти тартып алганда сульфат же болбосо SO4-2- анионуна ажырайт. Ал эми H2O дагы бир сутекти тартып алып гидроксоний ионун пайда кылды. Азыр күкүрт кислотасын карадык. Келгиле эми туз кислотасын H2O-дукун карайлы. H2O суу менен аракеттенгенде хлор анионун пайда кылат жана H3O деген гидроксоний ионун пайда кылат. Анда силер аниондор жөнүндө сөз болуп жаткандыктан көңүл бургула. HSO4 гидросульфат, SO4 сульфат. Ал эми экинчи мисалда хлор. Бул иондордун айырмасы эмнеде? Албетте, биринчиси татаал иондор. Экинчисинде жөнөкөй ион алынды. Анда силер жыйынтык чыгаргылачы.
Берилген сүрөттө кайсы кислотанын диссоциацияланышы көрсөтүлгөн? Албетте, туура жооп. Экинчиси H хлордун молекуласы. Себеби силер көрүп турасыңар, молекуланын моделинде 2 гана атомдон турат. Эртмеде диссоциацияланганда жөнөкөй ион пайда болду. Бул хлор иону болуп саналат. Силер азыркы тесттин суроосуна жооп бергенден кийинки теңдемени кыскартылган түрдө жыйынтыктап жазганды үйрөнүп алалы. Көңүл бурсаңар, H2SO4 же болбосо күкүрт кислотасы диссоциациялангандыгын жөнөкөй кыскартып, төмөндөгүдөй иретте жазууга болот. 2 сутектин катиону жана 1 сульфат анионуна диссоциацияланат экен. Ал эми туз кислотасын кыскартып жаза турган болсок, H-хлор же болбосо хлорту сутектин бир молекуласы диссоциацияланганда сутектин 1 моль катионуна жана хлордун 1 моль анионуна диссоциацияланат. Бул түшүнүктүүбү? Анда кийинки суроого жооп берүү менен дагы бир жолу ойлонуп көрсөңөр. Кайсынысын кошпогондо заттардын бардыгы хлор минус ионуна ажырайт же хлордун анионуна ажырайт. Кайсынысын кошпогондо заттардын бардыгы хлор ионуна ажырайт. Мисалдарды мен сунуштайын. Биринчисинде оксид келтирилген, экинчисинде негиздик туз келтирилген, үчүнчү мисал кислота, төртүнчү мисал туз. Айырмасын көрүп турасыңар, анда силер ойлонуп көргүлө, кайсынысы иондорго ажырайт? Хлор анионуна ажырайт. Белгиле анда туура жоопту кабыл алалык. Биринчиси гана кошпогондо калгандары хлор ионуна ажырайт. Азыр ажыратып жазып көрөлү. Мисалы, негиздик туздардыкын силер билесиңер, ал металлдын катионуна, OH гидроксид анионуна жана хлордун анионуна диссоциацияланат. Терс зарядталган аниондордун зарядын суммаласаңар, оң зарядталган катиондордун зарядын суммасына барабар. H-хлордукун болсо билесиңер, ал суутектин оң зарядталган катионуна жана хлордун терс зарядталган анионуна ажырайт. Магнийдин хлориди магнийдин катионуна жана хлордун анионуна ажырайт. Хлор 2 деген индексти көрүп турасыңар, 2 деген коэффициент түрүндө жазып теңдеп коебуз. Ал эми хлор 2O7 бул оксид коваленттик байланыш менен байланышкандыктан иондорго ажырабайт экен. Анда окшоштугун салыштырып коелучу. Экинчи, үчүнчү, төртүнчү мисалга көңүл бурсаңар, бардыгында тең хлордун аниондоруна ажырады. Демек, биринчи мисалды кошпогондо калгандары иондук байланыш менен байланышкандыктан же болбосо гидроксон ионун пайда кылууга жөндөмдүү болгондуктан булар эртмеде хлордун иондорун пайда кыла алат экен. Ушундай эле дагы бир мисалды карап көрөлү. Кайсы бир моль зат диссоциацияланганда бөлүнүп чыккан иондордун саны 1 моль күкүрт кислотасы диссоциацияланганда бөлүнүп чыккан иондордун санына барабар? Суроо түшүнүктүүбү? Анда жоопторго көңүл бургула. Феррум SO4, феррум хлор 2, феррум хлор 3, феррум 2 SO4 3. Мисалдар сунушталды. Анда силер ойлонуп көрсөңөр. Биринчиси кандай диссоциацияланат? Мен силерге иондорго ажыратып жазып берейин. А силер болсо туура жоопту тапканга ойлонуп отурсаңар. Экинчи мисал темирдин эквивалентин хлориди, темирдин катионуна хлордун анионуна ажырады. Үчүнчү мисал темирдин 3 валенттүү хлориди, темирдин катионуна жана хлордун анионуна, ал эми акыркысы деле ушундай эле темирдин катионуна жана сульфат аниондоруна ажырады. Келгиле анда. Азыр мен булардын ар бирине токтолуп өтөйүн. Биринчисинде көңүл бурсаңар, 2 моль ион пайда болду. Экинчисинде көңүл бургула, коэффициенттерди эске аласыңар, 3 моль ион пайда болду. Бардык иондордун санын эсептеп жатабыз. Үчүнчү мисалда болсо, көңүл бургула, 4 моль ион пайда болду. Ал эми акыркы мисалда болсо, 5 моль ион пайда болду. Анда суроонун максаты кайсы бир моль зат диссоциацияланганда бөлүнүп чыккан иондордун саны 1 моль күкүрт кислотасыныкына барабар дегенбиз. Албетте, туура жооп бул жерде күкүрт кислотасыныкына көңүл бурсаңар 3 моль экендигин көрүп турасыңар. Анда туура жооп экинчиси. Экинчисинде гана мына ушундай туура жоопко дал келди. Кана балдар, бүгүнкү сабакта силер менен диссоциациялануунун эрежелерин, күчтүү начар электролиттер жөнүндө сөз кылып өттүк. Бул мисалдарды өз алдыңарча жазып, кайталап, көнүгүүлөрдү иштегенге көнүккүлө.
ана мәселелерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.